Адамзаттын жумушун жеңилдеткен техникалардын бири бул темир жолу экенин айтпасак дагы белгилүү. Ал Кыргызстанга алгачкы жолу 1924 жылы курула баштаган экен. Ал эми азыр интернетке Кыргыз темир жолу деп жаза турган болсок, ишкананын жетекчиликтеринин коррупциялык иштерге аралашканы, каражаттарды максатсыз пайдаланганы тууралуу маалыматтар байма-бай чыгып турат. Советтер союзу ыдырагандан бери көп нерсе алмашып, көп нерсе өзгөрдү, бирок ушул жалгыз темир жол тармагында эч нерсе өзгөрбөгөндөй туюлат. Бүгүн биз сиздерге азыркы поезддердин абалын эмне үчүн өнүкпөй жатат, ошолор тууралуу кеп кылмакчыбыз. Бизден алыстабаңыздар. Абалды толук түшүнүү үчүн жүргүнчү катары поездге отурдук. Борбор калада жайгашкан Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын Бишкек 1 бекетинен аралыгы 63 километрди түзгөн Карабалта шаарына жол тартмай болдук. Бул рейстин иштегенине 2 жыл гана болду. Анткени Бишкек Карабалта жолун оңдоп түзөө иштери жүрүп, тыгын көп болуп кеткен. Ачылганына аз гана убакыт болгон үчүн көпчүлүктүн бул каттам тууралуу маалыматы жок. Эгер сиз дагы поезд менен жолго чыгам десеңиз, алдын ала билет алып коюңуз. Андай мүмкүнчүлүк жок болсо, купеге киргенде деле төлөп койсо болот. Жол кире акысы чоң кишилер үчүн 26 сом, 5'ten 10 жашка чейинки балдар үчүн 9 сом эле экен. Аркасына вагондорун сүйрүп, күрүлдөп шарылдап поезд Карабалтадан Бишкекке келди. Бул каттам күнүнө 2 ирет жүрөт. Биринчи рейс аяктады. Эртең мененки 8:30 Борбор калаадан чыккан поезд Карабалтага 10-дон 12 мүнөт өткөндө жетет. Ал жактан 34 мүнөттөн кийин кайра бери жол тартышат. Поезд доктору менен жылып кетпеш үчүн аяк башына тирөөчтөр орнотулат. Эшиктер ачылып, баштыгын көтөргөн жүргүнчүлөр аман-эсен келгенине ыраазы болуп жолуна түшөт. Бул учурда темир жолдун кызматкерлери вагондордун абалын текшерип, кайра рейске даярдашат. Биринчи эле тормозду жакшылап көзөмөлгө алыш керек. Мына муну рукав дейт. Рукавды кайта ордуна илебиз. Бул шалт эметтеш керек да. Шатай тетпеш керек. Консойкадан байланат. Безопасность ачылып кетпес үчүн. Текшерүү үчүн 30 гана мүнөт убакыт берилет. Бул маалда поезддин айдоочусу вагондорду сүйрөп жүрчү тепловозду айлантып айдап келип, тескери жагына кошот. Бардыгы жайында деген маалымат кат поезддин айдоочусуна берилди. Документти колуна алгандан кийин жолго чыгууга камына баштайт. Коштоочулардын көзөмөлүндө жүргүнчүлөр поездге отуруп орундуктарын табышы керек. Поезддердин бири үшкүрүнүп келип токтосо, экинчиси кыйкырынып жолго чыкты. Ачайкырыкты салып ачуу үн менен Карабалтага кеттик. Үч вагонго киши деле толгон жок. Баш аягы 20 жүргүнчү. Алганы аз тыйын болсо дагы чек берип, башкы коштоочу Эркинбек Жабагиев жумушуна так. 32 жылдан бери кылтылдаган купе ичинде эч тажабай иштеп келет. Канчалык жакын барса ошончолук арзан да. 5 сомдон бар проезддер, детский билеттер 2 сом, 3 сом, 9 сом эми Карабалтага чейин детский билет 9 сом. Эң арзан ушу поездда да. Анан кышында да жолдо тиги маршруткада опасный да анан поездда безопасный да эми ыңгайлуу да туалеттеринде туалеттин бумага мыйла бүт баары бекер мына жол кире жатып барат кенен да условиясы жакшы негизи таза жолдон эми сокулуктан шопоковтон түшөт да элдер анан азайып кайра шопоковтон отурушу мүмкүн Карабалтага Беловодскийге где то бир күндө 100 киши барып келет да
Ой, Sokuluktun подстанциясынан жүргүнчүлөр поездге отурушууда. Каравалтага жеткиче мынтип 9 жолу токтойбуз. Тактап айтканда 9 подстанция бар. Биз бара жаткан вагондо 9 купе бар. Ар бирине 6 киши батат. Бир ыптасында 4 жүргүнчү жата турганга, маңдайындагы 2 орундук отуруп барганга ылайыкталган. Бир вагонго 54 киши батат. Бирок жүргүнчүлөрдүн саны өтө эле аз. Көбү поезд менен каттаса болорун билбесе, башкаларына купедеги шарт анча жага бербейт. Бөлмөлөрдү жаба турган эшиги жок болгондуктан жит жыбырдын баары вагондарлап өтөт. Желдетүүчү же муздатуучу каражаттардын жоктугу күндүн ысыгында билине эле калат. Эми поездге нааразы болгон демне, советтер союз учурунда ишке берилгендердин эскилиги жетип, оңдоп түзөгө болбой калды. Андан көрө заман талабына ылайыкталган жаңы поездди иштетсек жакшы болмок дейт башкы коштоочу. Акча болсо өзгөртсө болот эми, жаңы вагондорду койдуруп, иштетип жүргүзүп койсо жакшы болот да. Бааларды көтөрүп, баалар деген илгерки союздан бери келе атат. Көрбөйсүңөрбү өзүңөр деле, байкотпайсыңарбы? Эми айтабыз, начальниктерге айтабыз, буну антимонополияга карайт, анан тиңдей деп. Бул вагонго бир 50-60 жыл болуп калдыш керек. Мен деле тең болуп калышы мүмкүн. Шопоков бекетине түшкөн Азымбек Колбатбеков Каравалтага жакын жайгашкан лицейде окуйт. Ал жакка күндө поезд менен каттайт. Арзан анан еще үйүмө жакын, анан барганда сразу общежитие жанына түшүп калам да. Ошо бир эле минус бар, аябай ысык ичи. Поезддин ичинде 7 адам жүргүнчүлөр менен иштешет. Темир жолдун кызматкерлери көпчүлүк убактысын вагондун ичинде өткөргөндүктөн бири бири менен бир туугандай эле болуп калышкан. Ар биринин артында жок эле дегенде 20 жылдык иш тажрыйбасы бар. Түштөн убактысы келип калгандыктан коштоочулардын жарымы иш ордунда калып, калганы өзөк жалганга отурушат. Көпчүлүк учурда чайынан курсактык тойгузат. Бирок бүгүн дасторкондун көркүн майрамдан калган тамактар ашты. Үйдөн праздниктерибиз заваркасын, нанын ала келишет. Анан да ушундай дружный эмес мекен, чай ичебиз, чогулуп эртең менен 8:00 баштап кечки 5:00 чейин иштейбиз да тынбай. Анан ушул узак аралыкта чай ичип жетишебиз да. Станцияга чейин барып жетишип, чайларыбызды ичип алып, чыгып кайра туруп калабыз, маскабызды тагынып, перчаткаларыбызды ийип, колдорду самындап жууп, анан өзүбүздө эме бар да, титан бар да. Ошону балдар кайнатат ысык чайыбыз. Желающий пассажирлар болсо, пассажирларга куюп беребиз чайчы. Мындай бекер эле беребиз. Эми что поезд элди поездге тартыш үчүнчү. Мынакей биз Бишкектен Каравалтага чейин 1 саат 45 мүнөт жүрдүк. Азырда жарым саат турабыз. Анан 3:19 мүнөт өткөндө кайра Бишкектегибизге жөнөйбүз. Бишкекке саат ровно 5:00 барып калабыз да. Каравалта бекетинде 30 мүнөт турган соң кайра Бишкекке жолго чыктык. 1 мүнөт дагы кечигүүгө болбойт, анткени поезд күтпөйт. Анын дагы бир себеби бар. Убакытты туура сактабасаң маршрут өзгөрүп, башка каттамдагы поезддер токтоп калышы мүмкүн. Поехали. Перегоны без ограничений, скорость 60 и более. 22 км проба тормозов на эффективность. Право, порядок. Алды артын карашып машинисттер жолго чыгышты. Вагондорду сүйрөп бара жаткан тепловоздун ичи тынч эмес. 2003 жылдан бери поезд башкарган Эмиль Мамыралиев жардамчысы менен жолдун тазалыгын көзүнө албай карап барышууда. Кокустан 1.5 рельске чыга калса, өмүр өлүмдүн ортосу көз ачып жумгуч эле. Кичинекей кезинде поезддарды көргөндө эле жакшы ошондон эле. Ошо кичинекей кездеги сезимдер менен эле келип калдым ушул. Жумуш мындай айтканда оор эле, аябай элечи. Ответственный жумуш да. Физически деле чарчайсың, морально көбүрөөк чарчайсың да, ответственность болгондо кайда. Бияктан жол бош, бошпу, бош эмеспи, ошону караш керек. Физически көп эле чарчайсың да. Анан алыс аз келген соң азыр наушник кийген темир жолдо баскандар да көбөйбөдүбү аябай. Ошолор аябай чарчатып кетти да, до конца туруп алат жаш балдар айрыкча. Кетпейт да? Айша кетпейт. Жантайын кылса билбейсиң да могу. Бул өздөрү билет ми, билбейби, билбейм негизи бул. Машине эле эмес да, резко эле токтойт да. Резко токтотушкачы. 600-700 метр бери жагы эле тормоздой путь составляет. Анан билбейм. Ошолор бер кылат да басма болчу. Балса сүздүк болот анда. А бул киши сүзө элек
түзүп эле коёлор. Кудай сактасын. Тепловоз электр энергиясы менен жүрөт. Аны күйүүчү майдан алат. Поезддин күйлөнүүсү 180 км/сат көргөзгөнү менен ылдамдык 60'тан ашпашы керек. Бир вагон 60 тоннадай болот. Ошондо өзү 130 тонналык тепловоз 180 тоннаны сүйрөйт. Бишкек Каравалта каттамы күнүнө 2 ирет жүргөндүктөн 300 литр күйүүчү май сарпталат. Темир жол деле кадимки унаа каттамы өңдүү. Бул жакта да светофорлор орнотулган. 2003-3 жылы келгем, помощник машиниста болчу. Ошондон бери иштеп жүрөм, уже канча 18 жыл болду, э? Ошо. Жаккан үчүн могу, көңүлүм тоюп, тойгон үчүн ошак иштеп, жаккан үчүн иштеп жүрөм да. Өзүм Көлдөн болом, Көлдүн Жетөгүз районунун Тамга деген айылынан болом. Үйлөнгөм, 3 балам бар, 2 кыз, 1 эркек. Келинчегим дагы ошо темир жолдо иштейт. Жаз келгенде жол баттак болуп, окуучулар шагыл төгүлгөн темир жол менен басканды адат кылып алышкан. Буга чейин ишкананын кызматкерлери өспүрүмдөрдүн ата-энелери менен жолугуп, сүйлөшүүлөрдү өткөрүшкөн. Азырынча андан жыйынтык жок. Ырдап коюп, акырындан ырдап коюп кете беребиз, аны эмне кыласың? Өзүң көзүң алаксып эметпесең, бияктан жинди деле болуп кетесиң. Өлкө боюнча кыргыз темир жолунун узундугу 424 чакырымдан ашат. Бул багыт Казакстан, Өзбекстандын темир жол магистралына барып кошулат. Кыргызстанда 28 темир жол бекети бар. Бишкек Каравалта каттамынан башка Токмок, Балыкчыга дагы багыттар бар. Ал эми эл аралык Бишкек Мерке, Бишкек Москва өңдүү бир нече каттамдар дагы жасалат. Кыргыз темир жолу жылына 300-330 миңде жүргүнчү ташыса, жүк ташуу боюнча башка транспортту алдына чыгарбайт. Бир жылда 7 миллион тонна дан ашык жүк ташыйт. Көбүнчө көмүр, күйүүчү май, курулуш материалдары алынып келинет. Бул жумуштун баарын 5000ге жетпеген адам аткарат. Кирешелүү ишкананын каржысы кайда кетип жатканы белгисиз. Казынага болгон карызын айтпаганда, жүк ташыган вагондордун 50% ишке жараксыз. 1, 2, 3. Аптаптуу жайда кычырган кышта дагы ишин токтотпогон жолчулар бүгүн дагы рельсти алмаштырып жатышат. Керелдин кечке балтасын колунан түшүрбөй, темирди ныгыра уруп жаткан жумушчуларга биринчиден кара күч керек. Ой келди койгулай бербей, таамай чаап, кынтыксыз иштеши зарыл. Бир релс кыйшак же бош орнотулуп калса, иш чатак болот. Бул бузулган жок, бул деген баягы бизде запаста жаткан релсибиз. Азыркы убакта дат басып, баягы өзүнүн эмесин жоготпош үчүн, свойствосун жоготпош үчүн. Биз получается бул релсти салабыз, ордундагы релсти чыгарып, кайта ордуна алып барып баягы запаска коюп коебуз. Болуп калат дефектный рельс, сынып калат мисалы рельстер. Ошондой эле процесс менен ушу тоже которулат да. Сынып кетиши мүмкүн, баягы өзүнүн трещина дефекттери пайда болуп калышы мүмкүн. Тердеп кургап иштеп жаткан Калысбек Базаркул уулу 4 жылдан бери күнүн талаада темир жолдун боюнда өткөрөт. Уста ар бир миллиметрди эсептеп текшерип турат. Болду жетесиң, кайра тарасың ордуна. Келиш керек. Рельстин ортосунда зазор болуш керек мындай. Күн ысыганда рельса чоюлат. Сууктаганда ортодо калып калган эмеби, э? Зазор ошо Кытайдын ошо эмекетип калат да, күн ысыганда чоюлат да рельса. Анан эки кошулабы? Эки кошулбаш үчүн ошо атайын эме калат да зазор. Перегонго чыкканда барабыз Петровка границага чейин. Эми аябай алыс болгондо трактор бар, трактор машина бар. Техника менен барабыз, а жакын жерде болсо мындай эле тачкалар менен чыгабыз, ар тачкалар менен инструменттерди алып. Кыргызстанда жыл сайын жарактан чыгып калган 25 км темир жол оңдолуп турат. Ага карабай рельстердин 20% ишке жарабай алмаштырууга муктаж. Каттамдан келген тепловозду токтотуучу жайга алып кетишти. Ошол эле жерде тепловоздун абалын текшеришет. Эскилиги жеткен поезди оңдоо оңойго турбайт. Кыргызстан боюнча бир гана локомотивдик пункт бар. Мерчемделген аралыкта ар бир тепловозду баштан аяк карап, бузук соосун аныктап чыгышат. Майын өзүнчө лабораторияга алып барып текшеришсе, бузулган тетиктерин тийиштүү топ оңдойт. Эртең менен башталган иш түштөн кийин гана бүтөт. Бир поездди текшерүүдөн өткөрүш үчүн 6-7 саат сарпталат. Рейстен келгенден кийин, рейси убагы келип калса, ремонтко алганга. Биз сынып калды, аны ремонтко алабыз дегендей жок да. Убагы келип калса, баягы технический осмотр убагы менен тепловоз эксплуатация ремонтко берет.
ремонт алат, зам по ремонту. И өзүн цикл менен, ТО3 цикл менен, же ТР2 цикл менен өзүнкү кайсы убакыт келди, кайсы ремонтко. Ошо ремонт менен балдар иштеп баштайт да. Разблочка мына азыр кылып аткандай коленвал менять этишет, поршендерди алмаштырат, гизелерди алмаштырат. Ар кандай жумуштар болуп калат да, өзүнүн планы менен кылып берет. Анан кылып бүткөндөн кийин кайра эксплуатацияга беребиз. Ал болсо уже баягы тепловоз өзүнүн жумушун кылат да. Мурда тепловозду толук оңдоп түзөө үчүн чет өлкөгө барып оңдошчу. Барган сайын каражаттын тартыштыгы буга дагы кедергисин тийгизүүдө. Болбойт деп мүнкүрүп калбай, ишкананын адистери өздөрү китеп окуп, оңдогон үйрөнүп жатышыптыр. Бузулуп калган учурлар болот. Эски тепловоздор, сиз туура айттыңыз. Биздин ушул тепловоздорубузду, паркыбызды кичине жаңыртып берсе өкмөт жакшы болмок да. Биз уже ушул ремонтко кеткен убакты, ашык кеткен убакты, уже бюджеттен акча азыраак кетмек да бизгечи. Убагында кылып турмакпыз да жаңы тепловоздорду. Каражат, оборудование керек да. Мен маандайым жаткан бир жарым экин убакка. Каткырыгы бөлмөнү жарган жумушчулар ким көп сүт ичээрин айтып тамашага салышууда. Эртеден кечке карала торала болуп, баштан аяк май болуп иштеген кызматкерлерге күндө жарым литрден ак берилет. Антпесе химия ден соолукту талкалап коет. Сымыла деп чыгам. Тепловоз кароодон өтүп бүттү. Акыркы жумуш Калича Айтугуловада. 2010 жылдан бери апчерщица болуп иштейм. Дизелистер тепловозду даярдап бүткөндөн кийин жүргүзөбүз. Ошондо баардык жер таза болуш керек да. Майдын баарын сүрүп чыгыш керек. Эмеден кабинадан баштап шахтага чейин. Эски поезд бир аз жамалып жаскалып тазара түшкөнсүдө, бирок абалы начар болгондуктан дагы бузулат. Кайрадан оңдогонго туура келет. Экономиканын кыймылдаткычы болгон темир жолго көңүл бурулбаса, какаганга муштаган болуп, каржы жагынан кайгы жаратчыдай. Тынчтык Бек Кенжебек уулу, Жанарбек Доктурбек уулу, МТС.